Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Лондон шаарында Улуубританиянын тышкы иштер эл аралык өнүктүрүү министри Дэвид Кэмерон менен жолукту. Министрлер Кабинетинин төрагасы социалдык экономикалык өнүгүү долбоорлорунун алкагында адамдык потенциалды чыңдоо, чакырчылыкты кыскартуу, чакан жана орто бизнести колдоо боюнча Улуубританиянын Кыргызстанга кошкон салымын жана жардамын жогору баалай турганын айтты. Маселен, Британ тараптын айтымында 2021-2022 жылдары долбоорлор жана программалар аркылуу Улуубританиянын Кыргызстанга болгон жардамы 5,2 миллион долларды түзгөн. Мындан тышкары 10,56 миллион доллар Кыргызстандын өнүгүүсүнө расмий жардам катары бөлүнөрү күтүлүүдө. Мындан тышкары Акылбек Жапаров 1994 жылдагы Кыргыз өкмөтү менен Британ өкмөтүнүн ортосундагы аба каттамдары боюнча макулдашууга ылайык Лондон менен Бишкектин ортосунда үзгүлтүксүз каттамдар болуп турганын айтып, бирок 2013 жылдан бери каттамдар токтотулганын билдирди. Ал эми Улуубританиянын тышкы иштер жана эл аралык өнүктүрүү министри Дэвид Кэмерон эки тараптуу кызматташууну активдештирүүгө Британ бийлиги кызыктар экенин айтып, буга чейин жана мындан ары боло турган эки өлкөнүн макулдашууларынын ишке ашырылышы жогорку деңгээлге чыгаарына ишеним артарын билдирди.